Эркин Мамбеталиевдин айынан Кашкар Жунушалиев отставкага кеткени калдыбы? Баткенден күч органдары Эркин Мамбеталиевден 2 жол тандабас унаасын алганы боюнча Ички иштер министрлиги улам бир актанган маалыматын таратып, аягы коомчулук астында уят болгону ачыкталды. Бул боюнча чоң резонанс жаралды. Аягында белекке берилген брондолгон жол тандабастарды кайрадан Эркин Мамбеталиевге кайрып беришкенин жар салышты. Дал ушул маселе өкмөттө коопсуздук кеңешинде курч мааниде талкууланып, министр Кашкар Жунушалиевдин кызматтан кете турганы маалымдалды. Бирок азырынча президенттик аппарат үн ката элек. Кашкар Жунушалиев иш жүзүндө жалпы милициянын бетине көз сыйпаган, өтө орой катачылык кетиргени кечиримсиз го. Мындан соң президенттик аппарат министрди коргоп калабы же отставкага айдайбы? Себеби Эркин Мамбеталиев полковник Чыныбек Алиевди жана башка бир топ адамдарды өлтүрүүгө айыпталып, өмүр бою эркинен ажыратылган. Бул боюнча талкуу коомчулукта кайра козголуп, тынчыбай атканы эмнеден кабар берет? Кытай карызыбызды кечүү боюнча кандай жооп узатты? Акыркы маалыматтарга караганда, өлкөнүн жалпы карызы $4,5 миллиард. Анын ичинен 1,5 миллиарды Кытайдын Эксим банкына таандык. Кытай Кыргызстанды мамлекеттик карызынан кутулууга дарамети жетет деп эсептейт. Бул тууралуу Спутник Кыргызстан агенттигине финансы министрлиги маалымдаган. Сентябрь айында финансы министри Бактыгүл Жээнбаева парламентте Кытайлык экспорттук импорттук банкы Эксим банк менен карызды кечүү боюнча сүйлөшүүлөр болуп жатканын айткан. Министрликтен эске салышкандай, өкмөт 2002 жана 2005 жылдары Париж кредиторлор клубуна карызды кыскартып берүү боюнча кайрылган. Анда Кыргызстандын бересесинин бир бөлүгү жокко чыгарылган. Ал убакта кайрылууга экономикалык оор абалыбыз себеп болгон. Анткени тышкы карыз ИДПдан ашып кетип, оор кырдаал түзүлгөн деп айтылат билдирүүдө. Бишкек ТЭЦин модернизациялоо боюнча Эксим банктан алынган насыяны өздөштүрүү боюнча чоң талкуу жаралып, министрлик карызды кыскартуу боюнча Кытай менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзө баштаган. Сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө Кытай тарап Кыргызстанды карызды төлөөгө кудурети жетет, абалы туруктуу өлкө бересесинен кутула алат деп жооп берди дешти министрликтен. Тышкы карызыбыз боюнча экс-финансы министри Акылбек Жапаров 5-каналга төмөндөгүдөй кооптуу ойлорду айтты. Датка кеминде альтернативалык жолдо ТЭЦке алынган канча карызыбыз бар, бирок убагында бербей калсак, биз бүт сумманы бергенге макул болуп койгонбуз. Алар болсо салынып акырына да чыга элек. Бирок биз карызды убагында төлөбөсөк арбитражга бербейбиз деп макулдугубузду бергенбиз. Арбитраж болсо Гонконгдо Кытай тилинде мыйзамдарды карашат. Анысы да соода жана өнөр жай палатасынын эрежелери боюнча дейт. Алардын эрежесин бир дагы адис билбейт экен. Убагында карызды бере албай калсак, суверенитеттен баш тартабыз деген жери бар. Мисалы, ТЭЦке кеткен карызыбызды убагында кайтара албай калсак, Кытайлар ТЭЦти башкарууга акылуу. Жолго кеткен чыгымды убагында төлөй албасак, жолубузду алар башкарат. Датка кеминдикин убагында төлөй албасак, энергетика тармагы аларга өтөт. Африканын Намибия деген өлкөсүнө ошондой ыкманы киргизди. Кытайдын финансистин алып келип финансы министри кылып отургузду. Биздин суверендүүлүгүбүзгө таасири чоң. Кыргызстан 2020 жылдан кийин эгемендүү өлкө болобу, болбойбу деген оор суроо турат. Тышкы карыздын көп бөлүгүн төлөө убактысы күн санап жакындап келет. Экономикабыздын, мамлекеттик казынабыздын кейпи болсо көңүл чөктүрөрлүк абалда. Өлкө келечегин бийлик башындагылар терең ойлонбосо, кооптуу күндөргө жакындап келе жаткандайбыз. Курсан Асановго дагы бир кылмыш иши козголобу? 2010 жылы июнь куугалаңынан кийин Инамжан Абдырасуловдун 200 жылкысын белгисиз бирөөлөр айдап кетишкени, мындайча айтканда талап тоноп алышканы айтылбады беле? Дал ошол боюнча бүгүнкү учурда Ош областык ички иштер башкармалыгынын ис кубарлары иликтешип, кыңыр ишти Курсан Асановго буруп атышканы кандай? Бул боюнча аз күндө кылмыш иши козголоору да каңкууланууда. Сыягы эрегешүү катуу кетти. Эми генерал Асанов да жөн жатпай, душмандарына карата компроматтар согушун жарыяласа керек. Асель Кодуранова чектөөсүз үй камагына алынды. Бишкектин 1-май райондук сотунун чечими менен Жогорку кеңештин депутаты КСДП партиясынын төрайымынын милдетин аткаруучу Асель Кодуранова 9 декабрга чейин үй камагына алынды. Мындай чечим 10 октябрга караган түнү чыкты. Адвокат Канат Хасановдун айтымында Кодуранова үй камагына чектөөсүз деген аныктама менен чыкты.
Башкача айтканда ал түнкүсүн гана үйүнөн чыга албайт. Андан башка учурда чектөө болбойт. Депутат кылмышты уюштурууга жана адамды барымтага алууга байланыштуу беренелердин негизинде шектелип жатат. Кой-Таш окуясын иликтеген комиссиянын жыйынында Кодранова ошол окуялардын чордонунда жүргөндөрдүн бири экени айтылган. Ал азыр камакта отурган мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин жакын санаалаштарынын бири. Касымалиева Карамушкинага: сиз телефонуңузду жоготсоңуз өктөм эже уулун жоготту. Бүгүн Жогорку кеңештин жалпы жыйынында вице-спикер Аида Касымалиева кесиптеши Ирина Карамушкинага кайрылып, Кой-Таш окуясынан кийин сиздин телефонуңузду тартып алышкан болсо, өктөм эже уулунан айрылды. Анын балдары атасыз калды. Ал эми Самат Курманкулов Москвада өзүнө араң келип жатат деп депутатка эки жүздүүлүктүн дагы чеги болоорун катуу эскертти. Карамушкина вице-спикердин айткандарына жооп берүү үчүн ортоңку микрофонго чыкканда төрага процедуралык маселе эместигин жүйө келтирип, микрофонду өчүртүп салды. Белгилей кетсек, ар кандай маселелер учурунда депутат Ирина Карамушкина сөз алып, Кой-Ташта болуп өткөн окуяларды сындап, укук коргоо органдары уюлдук телефон алган боюнча бербей жаткандыгын жана тергөө иштерине нааразычылыгын билдирген. Новосибирсктеги Мушташтан кийин 11 кыргызстандык мигрант депортацияланат. Новосибирсктеги Жапырт Мушташтан кийин полиция Хилокский базарынын тегерегинде 200 мигрантты текшерип, 30 кишини кармады. Азыр атайын кармоо жайында 11 кыргызстандык жаран отурат. Аларды өлкөдөн чыгаруу боюнча даярдык көрүлүүдө. Бул тууралуу Орусия ички иштер министринин Новосибирск областтык башкы башкармалыгы билдиргенин 24 жазды. Орусиянын Новосибирск шаарында кыргызстандыктар катышкан Жапырт Мушташ 7 октябрда Хилоковский базарынын жанында болгон. Мушташтын катышуучулары травматикалык курал колдонгондуктан бир нече киши жаракат алган. Полиция 30 кишини кармап кеткен. Базарда жашылча жемиш саткан кыргызстандыктар акча опузалап жүргөн Тамерлан деген адамдын уюшкан тобуна каршы чыгышкан. Айрым маалыматтарда Тамерландын теги өзбекстандык деп жазылып жүрөт. Жапырт Мушташка байланыштуу полиция бейбаштык жана опузалоо беренелери менен кылмыш ишин козгогон. 5 кишиге медициналык жардам көрсөтүлгөн. Алардын экөө ооруканага жаткырылган. Абдил Сегизбаев Белизгейт жана Кой-Таш окуясы боюнча эмнеге жоопкерчилик тартпайт? Коомчулукта бул Абдил Сегизбаев деген ар дайым эле суудан кургак чыга береби деген суроо кабыргасынан коюла баштады. Кой-Таш окуясы боюнча ага катышкандардын баары сурак берип жүрүшөт. Ал эми Абдил Сегизбаевке көңүл бурган киши жок дегендер дарбын. Чынында эле ошондой болуп жаткансыйт. 7-8 августта Кой-Таштагы Атамбаевдин хан сарайындагы окуяда Абдил Сегизбаев да бар болгону белгилүү. Ал ошол 7 август күнү эле аялуу жеринен жаракат алып ооруканага жеткирилгени айтылган. Демек ошол күнү Ашанын хан сарайына спецназдар бара турганын ал алдын ала билген жана Атамбаевга кабарлаганда болушу мүмкүн. Эгерде ал мыйзамдуулукту туутса, чыныгы генерал болсо, анда Атамбаевга шеф, сиздин жасап жатканыңыз туура болбой жатат. Суракка жөн эле барып коюңуз, Альфанын кызматкерлерине каршы ок чыгарбаңыз деп айтат эле. Антип айткан жок. Тескерисинче, Ашанын мыйзамсыз аракеттерин колдогондой болуп жүрдү. Экинчиден, Абдил Сегизбаев УКМКны жетектеп турган кезинде Белизгейт деген долбоор ойлоп тапкан болчу. Белизден документтер келди деп 4 депутаттын жүздөрүнө көз үйкөгөн. Ал жасалма документтерди КТРК аркылуу кайра көрсөтүшкөн. Парламентте талкууланган. Эгерде бул документтер ырасталбаса, анда Абдил Сегизбаев жоопкерчилик тартат деген ошол кездеги президент Алмазбек Атамбаев. Буга Абдил Сегизбаев да макул болгон. УКМКга андай документтер келбегени аныкталганына көп болду. Бирок эмнегедир Сегизбаев дагы деле эркиндикте жүрөт. Эмнеге Абдил Сегизбаевдин жасаган мыйзамсыз иштерине көз жумулуп жатат? Же анын бийликте колдоочулары дагы деле арбынбы деген суроо туулат. Туркия Сирияда согуштук операция баштады. Дүйнөдө эмне кеп? Туркиянын президенти Режеп Тайип Эрдоган 9 октябрда Сириянын түндүк тарабында Күрд жумушчулар партиясына жана Ислам тобуна каршы тынчтыктын булагы деп аталган операциясын жар салды. Бул туурасында РИА Новости жазды. Операциянын максаты Туркиянын Бириккен Улуттар уюмундагы атайын ыйгарымдуу өкүлү Ферудин Синирли Оглу операция террордук кооптуулук менен күрөшүү зарылдыгынан келип чыккандыгын айтты. Туркия тынчтыктын булагы операциясын коргонуу максатында баштады.
Бул Бириккен Улуттар Уюмунун уставынын 51-чи беренесинде айтылган. Чек ара коопсуздугун чек арага жакын аймактардагы террорчуларды алсыздандыруу максатында жасалат деп айтылат. Бириккен Улуттар Уюмунун башкы катчысына жана Коопсуздук кеңешинин төрагасына багытталган катта документте операция Сирияны Күрдстан жумушчулар партиясы менен ислам кыймыл уюмдарынын таралып кетишинен куткарууга багытталгандыгын айтышты. Сириянын Эфратынан чыгышты карай кеткен аймактагы террордук уюмдар, анын ичинен ислам кыймылы, Күрд жумушчулар партиясы, Демократиялык биримдик партиясы, коргонуучу элдик армиялар Түркиянын улуттук коопсуздугун олку-солку кылып жатат деп айтылган аталган каттын көчүрмөсүндө. Биринчи кадамдар түрк авиациясы 9 октябрда Сириянын Хасеке провинциясындагы Рас-эль-Айн шаарына соккурган. Авиа бомбага Туркия менен чектешкен аймакта жайгашкан дагы бир шаар Тель-Абад кабылган. Кечирээк кургактагы операция башталган. Туркиянын коргоо министрлигинин маалыматына караганда, өлкөнүн түндүк тарабына 181 жолу сокку жасалган. Сириялык күрттөр түрк армиясынын жерден жасаган соккусуна жооп берип жаткандыктарын айтты. Кеп Сириялык демократиялык күчтөр деп аталган араб күрт отрядтары туурасында болууда. Жерден урулган соккуга Тель-Абадта аскерлери жооп кайтарган деп кабарлады. Сириялык демократиялык күчтөрдүн өкүлү Мустафа Бали Твиттер аккаунтуна. Сириянын мамлекеттик телеканалы артиллериялык атышуу түрк жана сириялык демократиялык күчтөрдүн аскерлеринин ортосунда болгонун билдирди. Сириянын суверенитети кандай болот? Жогоруда сөз болгон Ферудин Сиңирли Оглунун катында Туркия Сириянын саясий биримдиги менен аймактык бүтүндүгүнө бекем ишене тургандыгы айтылат. Андыктан Туркия көп нерсеге өзөк болгон бул принциптерге салымын кошуу жана кош аракет кылуу максатында бул чараларды кабыл алып жатат. Операция Туркиянын кандай гана сепаратисттик нерселерди болбосун Сириянын бүтүндүгү менен көз карандысыздыгын бузууга катуу каршы туруу боюнча маанилүү чечими деп айтылган документте. Дүйнө буга эмне деди? Операциянын башталышына чейин Россия лидери Владимир Путин Туркия президенти Эрдоган менен телефондон сүйлөшүп, абалды таразалап кароо боюнча айткан. Евро биримдик Туркиянын Сириянын түндүк чыгышындагы бир тараптуу согуштук акцияны токтотууга чакырды. Бир катар араб өлкөлөрү Бириккен Улуттар Уюмунун башкы катчысы Антонио Гутерриш бул кырдаалга өтө тынчсызданып жаткандыгын билдирди. Бунун Коопсуздук кеңеши бардык тараптарды ачууга алдырбоого сабырдуулукка чакырды. АКШнын президенти Дональд Трамп АКШ Туркиянын Сириядагы согуштук операциясын жакшы эмес идея деп атап, соккуруп жаткан өлкөнү кийинки кесепети туурасында айтып коркуткан. Тагыраагы Трамп эгерде Анкара күрттөргө кол салса, Туркиянын экономикасын талкалай турганын кайрадан кайталап айтты.